Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтөбө каналынын катталуучулары! Бүгүн 20-апрель 2023-жыл. Ош областында, Ошто мына ушул ат сатылат, туугандар. Рабочий ат, акталган ат дейт, туугандар. Көрүңүздөр, ден соолугу, жебичи жооп дейт. Үйүрү дагы бар экен, жоргосу бар экен, күлүк жоргосу. Жорго ат, туугандар. Рабочий ат издегендер, жөндүү баада көрүп кызыккандар экрандагы номерлерге WhatsAppтан байлансаңыздар болот. Көрүңүздөр, аттын бою 1,53 экен, туугандар. Мына азыр туяктарын, казыктарын да көрсөтүп коелу. Жоргосу дагы жакшы дейт, андан акталган дейт, туугандар. Көрүңүздөр, ушундай жакшы жылкы издегендер экрандагы номерге байланыша бересиздер. Жашы 2 асый экен, туугандар, 2 асый. Баасын дагы өтө жөндүү койду, туугандар. Көрүп кызыккандар байланышасыздар. Баасы 160 000 сом, кеми бар, кемитип берем дейт, жакшы эле буюрса, туугандар. Андыктан көрүп, өзүңүздөр да сүйлөшүп, экрандагы номерлерге байланышасыздар. Андан кийин мына ушул жоргосу дагы бар дейт, туугандар. Эгер ушундай жакшы жылкы издегендер болсо, экрандагы номерлерге байланыша бересиздер. Бүгүн биз Ошто мына ушул сатылуучу ат боюнча көрсөтүп, маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Секин жорголот экен. Бер. Болду, ушуну койду.